Бул зикирлердин маанисин билет белеңиз? Бисмилла. Субханаллах. Аллах баардык кемчиликтерден таза. Альхамдулилля. Аллахка шүгүрлөр болсун. Аллаху акбар. Аллах улук. Астагфируллах. О Аллах, өзүң бизди кечир. Ла илаха иллаллах, Мухаммадан расулуллах. Аллах Тааланан башка кудай жок, Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам анын элчиси. Я мукаллибал кулуб, саббит кулуб аля диник. О Роббим, менин жүрөгүмдү өзүңдүн диниңе тушта. Аллахумма ажрини минан нар. О Аллах, мени тозок отуңдан сакта. Роббирхамхума кама роббаяни сагыра. О Аллах, мени кичинелигимде кыйналып чоңойткон ата энеме өзүң ырайым кыл. Бул зикирлерди эртең менен жана кечинде 100 жолдон айтып жүрөрү, урматтуу мусулман бир туугандар. Албетте, бул биздин дүйнө акыретибиз үчүн пайдалуу болот, иншаллах. Зикир менен башталып, зикир менен бүткөн күн бул биздин ийгиликтүү күнүбүз болуп эсептелет. Видео пайдалуу болгон болсо, лайк басып, катталып, достор менен бөлүшүп кетиңиздер жана комментарийге «Амин» деп жазып коюңуз. Урматтуу мусулман бир туугандар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.